Ассалому алейкум, замандаштар! Дыйканчылыгы менен, мал чарбачылыгы менен таанылган берекелүү илгерки Үч Коргон совхозу, учурда Үч Коргон айыл өкмөтүнөн сиздерге салам. Бул кишилер биздин аксакалдар. Бүгүн ушул аксакалдарды чакырып, жакында боло турган куран жарыштын алдынан сыйлап коелу, ушул кишилердин ак батасын алып, берекелүү ак бата менен баштайлы деп турабыз. Берекелүү Аксы Үч Коргон жергесинин аксакалдары. Да? Азамат, ушул аксакалдарды сыйлап коелу деп бүгүн жакшы болду, э? Илязге аксакалдар кирди. Эми кызматын кылып, дубасын алып чыксак буюрса, э? Ишкерликтер, урматтуу аксакалдар, Алла ыраазы болсун, ушундай убакыт бөлүп, ушул айылдагы аке үлкөндөрүбүздүн ушу куран жакшы өткөрөлү деген демилгесин баштап, ошол башында эле аксакалдардын батасын алайлы, аксакалдардын акыл насаатын угуп, ошону менен иш баштайлы деп, аке үлкөндөрүбүз кечээ кечкисин кичине чогулуп, анан аксакалдарды чакырып, кичине бир эки пыяла чай берип, анан ошол дасторкон үстүндө кеңеше турган сөздөр болсо айтса, жол жобосун түшүндүрүп айтсак деп, ушул акелерибиз сунуштады эле. Негизги куран жарыш жалпы айылыбыздын тургундарынын атынан болуп атат. Болгону ушул куран жарышка жүгүргөн бир канча инсандар гана кызматта калып жүрүшөт, каалоочулар болсо аксакалдар деле, жаштар деле кошулуп кызмат кылышып атат да. Сиздерден негизги суранарыбыз ушул куран жарыштын башында туруп батаңыздарды берип, анан эң негизги жакшы нерсе, келе турган ар бир кары 20-майга бирден хатм куран бүтөрүп, анан ушул жерге келишет. Ошол хатм курандын дубасын ошол келген устаздар өздөрү чоң ушул жерде дуба кылат. Ошол дубада эң оболу биринчи пайгамбарыбызга, андан кийин аалым сахабаларга, уламаларга, аалымдарга, өткөн жалпы устаздарга, ошолордун ичинен баса берилип айткан ошол куран жарышыбыздын негизги аты болгон Чубак устаздын атына дуба кылынып, андан кийин ушу Жалал Абад областында, кыргыз элинде кызмат кылган өткөн устаздарга, андан сырткары Кыргыз элинде дагы динге кызмат кылган өткөн устаздарыбыз бар, молдокелерибиз бар, аксакал дамаларыбыз бар, өтүп кетишти. Ошолорго дагы жалпы тизмектеп атын айтып, ошол келе турган карылардын кылган хатм курандын дубасын ушул жерде ошо устаздар өздөрү дуба кылып кетет, иншалла. Айдан аман болойлук, жылдан эсен болойлук, боорубуз бүтүн болсун, башыбыз аман болсун. Алладан дарман берсин, акыреттен иман берсин, кандын карынан, жыландын зарынан, зыянынын баарынан сактасын. Элибиз менен, журтубуз менен, ага туугандар менен, коңшу колоңдор, жары бурадар, тааныш билиштер менен, ушул жамаатыбыз менен, ата журтубуз, тага журтубуз, кайын журтубуз менен жанагы ушул күндөргө, жанагы ушул айырга сак саламатчы делик. Карыларыбыз нарктуу болсун, энелерибиз элечектүү болсун, жигиттерибиз айбаттуу, келиндерибиз келбеттүү болсун, балдарыбыз адептүү, кыздарыбыз абирдүү болсун, ден соолугубуз чың болсун, баскан изибиз тың болсун, күчтүү болсун эркиңер, көтөрүлбөсүн нерпиңер, бак карысын, кыдыр дарысын, пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, узун өмүр жаш берсин. Ата журтуңар менен, тага журтуңар менен, кайын журтуңар менен жана ушул күндөргө, жана ушул айларга сак саламат жеткиле. Дайыма чындыкты сүйлөгүлө, бир тууганыңарды урмат кылгыла, карыларыңарды урмат кылып, бактылуу өмүр сүргүлө. Кудай кошкон жагын бактылуу кошо берин. Баракалла, баракалла. Ыраазы, ушул куран жарышта баарыбыз жакшылыкта жарашып, бири бирибизден бирибиз кем кылбастан, колдон келген мүмкүнчүлүккө жараша салымыбызды кошуп, Алланын динине, Куранга кызмат кылууга Аллах насип этсин. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар.